Акыркы мезгилдерде жумушсуздук көп болгондуктан, өзгөчө элет жеринде айыл чарбасын өнүктүрүүнүн жолдорун изденип келишет. Жарандар жаркын жашоодон артта калбай, өз арабаларын өздөрү согуп дегендей, мал чарбачылыгы менен алектенип, андан пайда табуунун түркүн ыкмаларын үйрөнүп келишет. Бул сиздер көрүп турган абердин ангус породасындагы уйлардын мекени Америка Кошмо Штаттары болуп эсептелет. Асыл тукумдуулуктун сапатын арттырууда биздин фермерлер алгач мындан 5 жыл мурда өкмөттүн экономикалык өнүктүрүү фонду аркылуу ангус породасындагы эт багытындагы уйларды алып келишкен. Өлкө боюнча бул асыл тукумду асыраган беш фермердик чарба бар. Бул уйлар кыска аралыкта биздин климаттык шартка оңой эле ыңгайлашканын байкоого болот. Демейки, жайдары уйларга караганда алда канча пайдалуу экенин билген фермерлер бул породага болгон кызыгуусу арта баштайт. Бул багытта атайын окуулардан өтүшөт. Аталган породадагы уйлар акыркы мезгилдерде Россия Федерациясынын аймагына да жайылтыла баштайт. Андыктан келишим түзүү аркылуу Россия Федерациясынан алып келүү жолдору кыйла ыңгайлуулук жаратат. Чүй областынын Аламедин районунун кыргыз казак чек арасында чектешкен аймагында жайгашкан жеке менчик фермердик чарбасында 100гө жакын ангус породасындагы мүйүзү жок эт багытындагы букалар асыралат. Фермердик чарбаны уюштурган Нурлан Ниязалиев мал асыроонун төмөн түйшүктөрүнө токтолот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биз асыл тукум фермердик чарбасында турабыз. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай өзгөчөлөнгөн ошол ангус породасындагы букалар экен. Бул фермердик чарбанын уюштуруучусу катары мына Нурлан мырза жанымда турат. Бул биздин Кыргызстанда бир сейрек гана жерлерде багылат экен. Бүгүнкү күндө ушул букалардын кантип багылат, кандай шартта багылат, биздикилерден кандай өзгөчөлүктөрү туурасында өзүңүз биздин көрүүчүлөргө кеңири маалымат берип кетсеңиз. Бул буканы ангус деп коет. Россиядан алдырганбыз, 100 баш. Азыр бул жерде 60 баш калды, 40 башы сатылды, уруктукка алып кетишти. Оштон, Көлдөн, Таластан келишип. Бунун артыкчылыгы көрүп атасыздар. Мындай суукка чыдамдуу, загон системасында багылат. Эт багытында атайын алып келгенбиз. Биздин букалардан артыкчылыгы бул веси көбүрөөк, жем чөп жеши көрүп атасыздар, ылгабайт. Мүнөзү кандай? Мүнөзү көрүп атасыздар, мындай жоош, момун келет, бири бири менен сүзүшпөйт оңой менен. Ветеринариялык жагын кандай карайсыздар? Ветеринар байкебиз бар. Өзү келип карап турат, көзөмөлдөп. Жумасына 2-3 жолу келип. Бунун этинин сапаты кандай? Мунун эти кандай болот? Башка биздин букаларга салыштырмалуу. Биздин букаларга салыштырмалуу эти бунун май аз болот, эти көбүрөөк, сулпет көп берет буларда. Корпусу чоң, салмагы да чоң. Биздин эки буканын весин бир эле бука берет. Эми ушу турушунда ушу букаларыңыз канча жашар ушулар? Ушулар азыр 2 жашка чамалап калды. Канча жашка чейин багасыңар буларды? Этке төгүүгө канча жашка чейин мүмкүнчүлүк бар? Мүмкүнчүлүк 4 жашка чейин. Азыр булардын салмагы 700 килограмм. Ар бири? Ар бири. Живой салмагы 700 килограмм. Тоннага барышы мүмкүнбү? Барат, 3-4 ай багылса, 2 жаштан ашса 1 тоннадан чыгышат. Анткени биз өз көзүбүз менен көрдүк Россиядан. 1 тонна через вес алынган да булар. Анан аталыгын көргөнбүз. 1 тонна, 1 тонна 100 экен салмагы. Биз буларды алганда 600 килодан айланган. Россиядан алганда. Азыр бир 700 кило, 650-700 килодан айланат го дейм. А эти майы аз биздин мукаларга караганда, ич май байлабайт экен булар, бөйрөк май аз да эми. Сулп эт. Сулп эт жалаң. Эт багытында тапшырууга демек ыңгайлуу экен да силерге. Ыңгайлуу. Анан биздин мукаларга караганда вести көбүрөөк берет да. Биздин эки буканын весин булар бир эле бука берет. Анан ошон үчүн азыр санына эмес, сапатына өтүп атабыз. Азыр канчалык сапаттуу болсо, ошончолук киреше көп болуп келет. Бул ар кандай шартта багыла береби? Биздин Кыргызстандын шартында кандай келип атат? Багыла берет, биздин Кыргызстанда багып атпайбы. Демек, суукка чыдамдуу. Суукка чыдамдуу. Эт багытында багылгандан кийин бул кимдер менен келишим түзүү аркылуу каяктарга өткөрөсүздөр этти? Ошол багытта да айтып берсеңиз. Буну этчилер келип өздөрү алып кетет. Через вес беребиз. Азырынча основной буну уруктукка алып атат. Көбөйтүү максатында. Бунун өзүнүн гени күчтүү. Ошолорду айтсам. Биздин обычный эле уйга кошсо 70% ангустуу болот. Ошон үчүн көбүнчө уруктукка алып атат. Демек, бул буканын баягы эт өндүрүү багытындагы сапатына карап, анан ошол баягы бунун генин көбөйтүү максатында дагы баягы суроо талап бар экен да, э? Бар, азыр бар. Бизде мисалы коңшулаш мамлекеттерде, мисалы жакын эле Казакстанда мал чарба абдан өнүккөн. Аякта ангус, аулиекул деген породалар бар да. Мисалы Казакстанга мал чарбасына барып көрдүм да өз көзүм менен. Аякта биздикине карата, биздин мамлекетке карата бир кыйла алдыга кеткен. Мисалы алар өкмөт жагынан жардам берилет да, субсидия безвозвратный. Асыл тукум малын баксаңар. Биз деле ошол жактан көрүп Кыргызстанга алып келдик да Россиядан. Бизде мындай асыл тукум малдарды көбөйтүү максатында. Буларды уруктукка алып атат азырынча. Эгер баягы сиз айткандай өкмөт тарабынан колдоолор болсо, колдоолор дагы алып келмек, өнүктүрмөкпүз. Эме ургачы малын да алып келмекпиз. Атайын ушундай программалар иштетилсе. Пока өз каражатыбыз менен алып келип атабыз. Бир аз кыйынчылык бар. Эми ага чыдайбыз. Абердин ангус деген порода Кыргызстандын шартына туура келет. Кыш кыроодо деле ачык асман алдында багыла берет. Малдын асылдуулугун арттырууда бул эт багытындагы букалар асыл тукум болгону менен машакатты көп талап кылат экен. Жүгөрү аралашкан жем менен чөптү тынымсыз салып туруу керек делет. Ошого жараша союттун да күчтөп берүү шарт. Өзгөчө породадагы букалар 1 жаштан баштап күнүнө 3 килограммдан салмак кошууга жөндөмдүү. 700 килограммдан 1 тоннага чейин салмак кошулат. Өзүбүздүн жайдары букадан 300-400 баш баккандан көрө бул породадан 60 баш кармаган пайдалуу экендигин фермерлер белгилешти. Ошондой эле азыр актуалдуу болуп атат, мисалы этти арзандатуу. Арзандатсак, мисалы фермерлерге, бизге окшогон фермерлер зыянга учурайбыз да. Мисалы тоют, жем, чөп кымбат. Ошол жагын эске алыш керек да. 1 килограмм жем, арпа азыр 15 сом болуп атат. Чөптүн баасы 200 сом. Эт арзандаса актабай калат да. Мээнетибиз жанбай калат. Учурда асыл тукумду көбөйтүүгө кызыктар болгон кардарлар да арбып барат. Сандан сапатка деген түшүнүк менен мына ушундай фермерлерге келишип, мал багуунун сырларын өздөштүрүүнү көздөшөт. Өзгөчө породадагы букалардын айырмачылыктарын жакындан билип, атайын урук алуу үчүн сатып алууга келишкен. Салам алейкум. Алейкум салам. Келгиле, көргүлө аң кустарды. Таза кандуулар да булар, э? Таза кандуулар. Россиядан алдырганбыз. Кайсы шаардан келди? Уфадан. Көргүлө. Көбөйт экен булар, э? Ылгабайт да бул любой. Ылгабайт, чөптү ылгабайт экен. Көрүп атпайсыздарбы? Жешин. 1,5 жаштык да, э, байке? 1,5 жаштан ашты, 2 жашка чукулдап калды. Ошондо 600 кило болсо, 600 жыл уже тонна болобу, э? Тонна болуп калат, анын жана откормный системада багылсачы. А так бунун аталыктарын көргөнбүз. Тоннадан ашык экен да. Булар качан келди силерге? 1 айдан ашты. Рабочий катары баксачы? Рабочий катары бакса болот. Таластан тааныш жигиттер алып кетти 3 башты. Рабочий катары эле бадага кошуп коет экен. Жакшы дейт азыр. Ургачылар жокпу? Жалаң бука. Жалаң бука алып келгенбиз, ургачыларын суроо талап болсо алып келебиз. Жолугушса эле болот го, э? Жолугушса эле булар өзү. Ысык-Көл областынын Каракол деген шаарынан келдим. Интернет булактарынан угуп алып, атайын бүгүн келдик. Бул байкебиз ушундай жаңы породаларды алып келип атыптыр Уфадан. Ошолор менен биз дагы өзүмдүн эми аз-маз чарбам бар. Чарбалык дегендейчи. Анан могу асыл тукумга өтүш керек болуп атат да, акырындык мененчи. Ошол максат менен эле келип калдык. Себеп? Себеп сапатка өтүш керек болуп атпайбы? Жайнатып багалык жакты. Андан көрүчө могу акырын өтүп алсак өзүбүзгө жакшы болот да. Анан биз алып, мен дагы кошуна колоңго баягы таратып дегендей Кыргызстан өнүгөт да ошо менен акырын акырындык менен. Бул эт багытындагы болот да, мраморный мясо деп коет да мынучу. Нык. Берки малдардын мисалы май болуп атпайбы карчыгачы? Мунуку деген мраморный мясо. Эт май болот. Эт май мындай. Сулпет көбүрөөк. Ошондой болот да. Бул породадагы букалардан өзүбүздүн жайдары уйларга ветеринардын көзөмөлүндө жасалма уруктандыруу жүргүзүлүп, сапатын арттыруу болуп саналат. Дал ушундай машакат менен багылып жаткан жандыктардын эттери организмге табылгыс азык болуп берет. Уйдун эти сөөктү, булчуңдарды жана кан тамырларды чыңдап, көрүүнү жакшыртат. Курамында темир көп болгондуктан гемоглобинди көтөрөт дейт адистер. Башкысы диетикалык азык, этинин 60% сиңимдүү келет. Мына ушундай баа жеткис азыктарды тартуулаган асыл тукум өстүргөн фермерлерибиздин иш аракеттери менен жакындан тааныштыңыздар.